Саламатсыңарбы балдар? Биз мекен таануу сабагын баштадык. Бүгүнкү сабакта баарыбыз маанайларды көтөрүп, сабакка активдүү катышабыз. Бүгүнкү сабактын темасы Кыргыз Республикасы дүйнө картасында. Сабактын максаты балдар. Географиялык улуу ачылыштар жөнүндө маалымат алабыз, таанып билүүбүз, аң сезимибиз, билгичтигибиз калыптанат, жаратылыш адамзаттын жашоосундагы маанисин билебиз. Кыргыз Республикасы Борбордук Азиянын түндүк-чыгышында жайгашкан. Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан, Кытай мамлекеттери менен чектешет. 1991-жылдын 31-августунда Кыргызстан көз карандысыздык жөнүндө декларация кабыл алган. Ошондон баштап бүткүл дүйнө жүзү тааныган эгемендүү мамлекет болду. Эгемендүү мамлекет болгон соң Кыргыз Республикасы өзүнүн символдорун кабыл алган. Бишкек шаары Кыргызстандын борбору. Республиканын экономикасынын маанилүү тармагы болуп, эл аралык туризм эсептелет. Бул Ысык көл жана Жалал-Абад курорттук зоналарын өнүктүрүүгө байланышкан. Биздин белгилүү Сары Челек, Аларча коруктары, архитектуралык эстеликтер туристтерди кызыктырат. Республиканын аймагында 5000ден ашык тарыхый-маданий эстеликтер орун алган. Булардан бөлөк туристтер менен изилдөөчүлөрдү легендарлуу Улуу Жибек жолунун тарыхый жайлары кызыктырат. Ал жолдун нугунда орун алган эл жашаган жайлар жана кербен сарайлардын чалдыбарлары азыр да кездешет. Кыргызстандагы тарыхый-маданий эстеликтердин эң көрүнүктүүлөрүнө Ош шаарындагы Сулайман тоосу, Өзгөн архитектуралык комплекси, Бурана мунарасы, Шах Фазил күмбөзү жана башкалар кирет. Балдар, үйгө тапшырма. Окуу китебиңердеги өзүңөргө жаккан тарыхый эстеликтердин сүрөтүн тарткыла. Бул жерлер жөнүндө айтып бересиңер.